саламатсыңарбы балдар кутмандуу күнүңөр менен он биринчи класстын кезектеги кыргыз тили сабагын окуп үйрөнүүнү баштайбыз балдар кыргызда бир жакшы сөз бар ким маалыматка ээ болсо ал дүйнөнү башкарат демек заман талабы маалыматка ээ болушубуз керек ал эми биз маалыматтарды эмнелер аркылуу алабыз албетте биз маалыматтарды сөз сөз айкашы сүйлөмдөр аркылуу алабыз демек сөз адамдын жашоосунда чоң орынды ээлейт ал атоо маанисин билдирет андан кейін сөз айкашы түзүлөт дагы сөзгө кошумча маани менен жаңы мааниге ээ болот сөздөн кийин сөз айкашы сөз айкашынан кийин сүйлөм ал эми сүйлөмдөн кийин балдар силер билгендей текст анан кеп кетет биз бүгүнкү сабакта силер менен балдар сөйлем анын ичинен татаал сөйлем анын түрлөрү жөнүндө сөз кылабыз балдар балдар биз бүгүнкү сабакта төмөндөгү суроолорго жооп издейбиз татаал сүйлөм анын түрлөрү тең байланыштагы татаал сүйлөм анын түрлөрү багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм ал кандай түрлөргө бөлүнөт өз кебибизде татаал сүйлөмдөрдү туура түзө алабызбы жана колдоно алабызбы келгиле анда бүгүнкү сабакта жоопту чогуу издейли Татау сүйлөм анын түрлөрү деги эле татаал сүйлөм деген эмне балдар эки же көп жөнөкөй сүйлөмдөрдөн турган сүйлөм бул татаал сүйлөм алтынбек мектепке жөнөдү анын артынан окугусу келген иниси да кошо чыкты силерге татаал сүйлөм мисал болуп бере алат балдар эми ошол татаал сүйлөм өз ара экиге бөлүнөт тең байланыштагы татаал сүйлөм багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм биз бул темалардын баардыгын буга чейинки убакытта окуп үйрөнгөнбүз балдар азыр кайрадан эсибизге салып жатабыз эми тең байланыштагы татаал сүйлөмгө мисал келтирели күн жылыды кар эриди кайрадан тиричилик кеше башталды байкап атасыңар э баяндоочтордун бардығы аяқтаған, өз алдынча маани берет демек тең байланыштағы татаал сүйлім. ал эми сүйлімгі көңіл көңүл буралычы Бақтылу болом десең башқаларға көз артпа байкап атасыңар багыныңкы байланыштагы татаал сүйлім, Бұл жерде баш сүйлөм анан багыныңкы сүйлім бар баш сүйлім башқаларға көз артпа эми тең байланыштагы татаал сүйлөм дегенди силер кандайча түшүнөсүңөр тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдүн бири экинчисине багынбай өз ара тең даражада байланышып синтакстик түзүлүшү мааниси жана интонациялык жактан бир бүтүн бирдикти түзүп турган сүйлөмдөрдүн бир колдонулушу балдар тең байланыштағы татау сүйлөм болот мисалы жаз келди жазгы жумуштар башталды демек татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр бири бирине баш ийбейт балдар мындан ары татаал сүйлөмдү биз кошмо сүйлөм деп дагы беребиз себеби жогорку республикалык тестирлөөдө кошмо сүйлөмдү татаал сүйлөмдүн ордуна же болбосо катар пайдаланган учурлар кездешет төмөнкү тең байланыштагы татаал сүйлөмдү багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмгө айландырабыз эскертүү тең байланыштагы татаал сүйлөмдүн түгөйлөрдүн ортосундагы маанини сактоо керек мисалы силерге мисал берилип жатат биздин шекер ал эң чоң айыл үч жүздөн ашык түтүн мына ушул сөздөрдү сөз айкаштарын аралаштырып балдар тең байланыштагы татаал сүйлөмдү түзгөнгө аракет кылабыз алардын ортосундагы маани сакталуусу керек силерге беш секунд убакыт балдар егерде силердин жооптор даяр болсо анда мен жоопту бере берейін. Келгіле салыштыралы биздин шекер эң чоң айыл ал 300-ден ашық түтүн байкап атасыңар демек биздин шекер ең чоң айыл өзүнчө жөнөкөй сүйлөм болот ал 300-ден ашық түтүн деген дагы өзүнчө жөнөкөй сүйлөм болот ал эми экөөнүн ортосундагы эки байланыштырып тұрған белги бұл үтүр белгиси балдар балдар келгиле азыр байлантасыз тең байланыштағы татау сүйлім жөнүндө сөз кылалы силер билгендей эле тең байланыштағы татау сүйлөм экиге бөлүнөт байламталуу тең байланыштағы татау сүйлөм жана байламтасыз тең байланыштағы татаал сүйлім. балдар силер экрандан байлантасыз тең байланыштағы татау сүйлөмдүн түрлерін көріп турасыңар алар мезгілдеш, себептеш қаршылаш, орын. божомол маанилүү салыштырма түшүндүрмөлүү жана шартташ болуп маанилик жактан бөлүнөт экен балдар эми байламталуу тең байланыштагы татаал сүйлөмдүн түрлөрүнө токтололу демек тең байланыштагы татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү байламтанын түрлөрү байланыштырат алар байланыштыргыч байламта каршылагыч байламта божомолдогуч байламта жана себеп натыйжалагыч байламталар алар кайсы байламталар экендигин силер экрандан көрүп турасыңар эми балдар мына ушул тең байланыштагы татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү ажыратуу үчүн кандай тыныш белгилерди колдонорубузду айтып кетпесек болбойт демек силер билгендей эле тең байланыштагы татаал сүйлөм тутумунда эки жөнөкөй сүйлөм бар аларды бир жана екі деп бөлүп алалы эми қандай учурда қандай тыныш белгини коерун аныктайбыз мисалы себеп жана натыйжаны білдірген сүйлөмдөрдө балдар біз үтіремес эмес сызыкчаны коет экенбиз ошондой эле оқуя қымылды білдірген жөнөкөй сүйлөм менен анын қарама қаршысын. билдирсе дағы алардын ортосына сызыкча келет түшүндүрмөлүү жана жалпы сүйлөмдүн ортосунда дагы сызыкчаны койгонду унутпайбыз ал эми биринчи сүйлөмдө натыйжасын андан кийин себебин билдирсе балдар биз натыйжаны билдирген сүйлөмдөн кийин кош чекитти коебуз андан кийин жалпы жана түшүндүрмө сүйлөмдү алып карасак жалпы сүйлөмдөн кийин дагы кош чекит белгиси келет экен андан кийин түшүндүрмө сүйлөмдүн орду кетет сүйлөм кээде маани жагынан көп байланышпаган сүйлөм менен дагы катар келип калган учурлар болот мына ушул учурда биринчи сүйлөмдөн кийин үтүрлүү чекитти коебуз дагы андан кийин маани жагынан көп байланышпаган сүйлөмдү кетире беребиз балдар биз мунун баарын азыр мисалдар менен түшүндүрөбүз эми балдар жакшылап көңүл буралы эл журт бар турмуш да бар демек жөнөкөй эки сүйлөм эл журт бар турмуш да бар демек биринчи себебин андан кийин натыйжасын билдиргендиктен эки жөнөкөй сүйлөмдүн ортосуна сызыкчаны койдук жыйнадым чачылдым байкап атасыңар ушундай дагы тең байланышта татаал сүйлөмдөр болот бул кыймыл жана карама каршылыкты билдирет ал ары акылдуу ары күчтүү чыныгы пайдалуу адам бул жерде түшүндүрмө анан жалпы сүйлөм экендигин көрүп атасыңар бүгүн жакшы иштедим курсагым ток болчу демек биринчи натыйжасы андан кийин себеби кетип атат байкап атасыңар э демек кош чекиттин коюлушун байкадыңар бүгүн башкачасың өңүңку кабагың бүркөк демек бүгүн башкачасың дегенде жалпылап түшүндүрөт андан кийин өңүңку кабагың бүркөк бул түшүндүрмө сүйлөмдөрдүн кетишин байкадыңар жамгыр төгүп жатты байкуш баланын оюнан баягы окуя кетпей жатты байкасаңар жамгыр төгүп жатты деген сүйлөм андан кийин эле байкуш баланын оюнан баягы окуя кетпей жатты демек биринчи сүйлөм менен экинчи сүйлөмдүн ортосунда байланыш жок мына ошого карабастан жөнөкөй сүйлөмдөн кийин биз үтүрлүү чекит тыныш белгисин коебуз балдар балдар силерге жаңы эле түшүндүрүлгөн эреже боюнча суроо берип көрөйүн кайсы варианттагы татаал сүйлөмдө биринчи жөнөкөй сүйлөм себепти екіншісі анын экинчиси жасын натыйжасын өт. Қана, сілерге сөйлемдерді оқып, жана себепти анан жасын білдірген сөйлемді табу үшін уақыт берелі. эми келгілі балдар ар бир сүлімді өз алдынча талдап көрөлү демек бизге биринчи себеп андан кийин натыйжа болуш керек аттар оттошу керек аттана албайсыңар себеп натыйжа барбы кийимдеримдин баары суу жанагы нөшөргө туш болдум ойлонуп көрөлүчү демек кийимдеринин баары суу экен бул натыйжа айлана жымжырт эч кандай дабыш угулбайт себеп натыйжа барбы балдар жок кымыз ичип коюп жаттың анан Арқы беркини ойлонуп байкасаңар балдар бұл сүйлөмдөрдүн бардығы жогорку республикалык тестирлөөдө келүүчү тапшырмаларга окшош кана себепти жана натыйжаны көрсөткөн вариантты таптыңар болуш керек деп эсептейм туура варианты а варианты аттар оттошу керек аттана албайсыңар себеби аттар оттошу керек себепти билдирип атат эмне себептен анын натыйжасы эмнеде анткени аттар ачка болсо аттар эмне жол жүрө албайт мына ошондуктан бул жерде логикалык жактан алып қарағанда а варианты туура вариант Малдар, анда кийинки сүйлөмгө көңүл бурабыз төмөндөгү сүйлөмдөрдүн арасынан кайсы экөөсүн беректірсек, толук маңелі татаал сүйлөм түзүлгөн болот рим цифрасы менен берилген сүйлөмдөргө көңүл буралы күн ысый баштады жамгыр жаабай койду чөп керек сууну үнөмдөш керек демек силер екі сүйлөмдү біріктіріп, толық маанилүү сүйлөм түзүшүңөр керек балдар Серге уақытты бердік. Емі, тора жоопту текшерелі. а вариантында күн ысый баштады жамғыр, жаабай қойды, деп сүйлөм түзсөк болот балдар бирок эмне жетишпей атат толук маани андан кийин жамгыр жаабай койду чөп чабыш керек жамгыр жаабай койсо чөп чабуунун зарылчылыгы барбы ойлонобуз балдар андан кийин чөп чабыш керек сууну үнөмдөш керек демек бул жерде дагы сүйлөмдөр логикалык жактан туура эмес эми туура вариантын алалы жамгыр жаабай койду сууну үнөмдөш керек демек талааларды сугарып жаткан адамдар жамгыр жааса сууну үнөмдөбөйт эле жамгыр жаабагандыктан талааны сууну үнөмдөп сугаруу үчүн ушул сүйлөмдү түзүшмөк демек б варианты экинчи сүйлөм менен төртүнчү сүйлөмдү байланыштырсак толук маанилүү сүйлөм келип чыгат балдар балдар кийинки тапшырмага көңүл бурабыз өнөрү жок жигит канаты жок куш сүйлөмгө кайсы тыныш белгиси жетишпейт Oylanıp durup, zarıl bulgun tanış belgesini koyuyoruz. Emi, coğun, tekşereli. önörü çok cegit, demek münavuslu sözlüğünün sızıkça belgesi gerek. Sebebi emni de. Sebebi vardır. önörü çok cegit. сызыкча канаты жок куш булар салыштырма багыныңкы татаал сүйлөм ал эми салыштырма багыныңкы татаал сүйлөмдүн тыныш белгиси сызыкча болуп эсептелет балдар эми багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдүн түзүлүшүнө көңүл бурабыз багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдүн түзүлүшү багыныңкы сүйлөмдөн жана баш сүйлөмдөн турат багыныңкы сүйлөм баш сүйлөмгө баш ийген багынган сүйлөм ал эми негизги сүйлөм болсо татаал сүйлөмдүн тутумундагы башкарыңкы абалда турган негизги сүйлөмдү айтабыз балдар балдар азыр биз багыныңкы байланыштаг татаал сүйлөмдү алабыз дагы анын түзүлүшүндөгү багыныңкы сүйлөмдү жана баш сүйлөмдү ажыратабыз мисалы жумушуңду так аткарсаң бул багыныңкы сүйлөм айлык маянаңды көбөйтөм бул баш сүйлөм башкача айтканда негизги сүйлөм досыңыз ақшасын унутуп қалып, баш еген сөйлем байқап атасыңар бағынған сөйлем біз дағы ұбара болдық бұл баш сөйлем ошондой эле акыркы мисалды карасаңар айттым укпадың демек бул дагы татаал сүйлөм ортосуна сызыкчанын келиниши ортосуна сызыкчанын келгенин байкап атасыңар демек багыныңкы байланышта татаал сүйлөмдүн ортосунда үтүр сызыкча тыныш белгилери коюлат балдар эми балдар багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдүн түрлөрүн эске салалы силер муну билесиңер алар мезгил багыныңкы орун багыныңкы максат багыныңкы себеп багыныңкы карама каршы багыныңкы салыштырма шарттуу сыпат жана сан өлчөм багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдөр болуп тогуз түргө бөлүнөт силер экрандан ар бир багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдүн маанилик түрлөрүнө карата бөлүнгөнүн жана аларга мисал келтирилгенин экрандан көрүп турасыңар балдар балдар силер билгендей эле багыныңкы сүйлөмдөрдү түзүүчү мүчөлөр бар алар бай майынча майын гана ганы ган сын канчагыча арда садыктан деген мүчөлөр ал эми багыныңкы сүйлөмдөрдү түзүүчү дагы атайын сөздөр бар экен алар учур убак кез мезгил кийин соң чейин дейре менен замат үчүн сайын тартып бери кандай ошондой канча ошончо канчалык ошончолук эгер эгерде деген сөздөрдүн жардамы менен түзүлөт экен балдар эми багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдөргө коюлуучу тыныш белгилер кайсылар силер байкагандай эле көптөгөн багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдөрдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдүн ортолоруна эмнени коебуз үтүр белгисин коебуз эгер багыныңкы сүйлөм бар сүйлөмдүн ортосуна кирип кетсе анда ал эки жагынан үтүр менен ажыратылат айрым учурларда багыныңкы жана бар сүйлөмдөрдүн ортосунда сызыкча да болушу мүмкүн балдар азыр мына байкасаңар багыныңкы сүйлөм жана бар сүйлөм эгерде шарттуу багыныңкы сүйлөмдү алып карасак анын ортосуна эмне келет экен балдар сызыкча ошондой да эле күтүлбөгөн же жыйынтык же натыйжа чыкканда дагы биз сызыкчаны коет экенбиз мисалы сыртка чыга калсам кыш демек бул күтүлбөгөн жыйынтык байтал минсе кулун жок саамал ичсе кымыз жок демек анын натыйжасын көрүп турасыңар мына ушундай учурда багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдөрдүн ортосуна эмне коет экенбиз сызыкчаны коет экенбиз эми балдар багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдөргө тапшырмаларыбыз бар эле мына ошол тапшырмаларды иштеп сабагыбызды бышыктап коелу күттүм келбедиң сүйлөмдөгү асты сызылган сөздөн кийин кайсы тыныш белгиси келиши керек эле жана эмне үчүн Бұл жерде сызылған жоқ қызыл менен белгіленіп тұрады эми күттүм деген сөзден кейін қайсы тыныш белгини қоябыз сілерге уақыт берелі күттүм келбедең деген сүйлөмдүн ортосуна балдар сызыкчаны коебуз себеби қарама каршы ойды билдирип жатат эскертүү балдар чакчыл түрмөктөр багыныңкы сүйлөмдөргө окшош болгону менен багыныңкы сүйлөм болуп эсептелбейт мисалы чоң атасынын келе жатканын көрүп акылбек сүйүнүп кетти кандай ойлойсуңар бул жөнөкөй сүйлөмбү же татаал сүйлөмбү же чакчыл түрмөктүү сүйлөмбү албетте бул чакчыл түрмөктүү сүйлөм себеби чоң атасынын келе жатканын көрүп деген чакчыл түрмөктө балдар ээ жок ал эми татаал сүйлөм болуш үчүн сөзсүз түрдө ээ дагы баяндоочу дагы болушу керек мисалы казан кайнап эт бышып жаткан демек ээси казан баяндоочу кайнап ээси эт бышып жаткан баяндоочу бул багыыкы байланыштуу татаал сүйлөм чакчыл түрмөк менен багыныңкы байланышта татаал сүйлөмдүн айырмасын билдиңер э балдар эми балдар силерге дагы айта кетчү татаал сүйлөмдүн бир түрү бар бул көп багныңкылуу татаал сүйлөм көп багыныңкылуу татаал сүйлөм өз ара экиге бөлүнөт бир өңчөй багыыңкылуу татаал сүйлөм ар түркүн багыныңкылуу татаал сүйлөм эми алардын ар бирине токтололу көңүлү чөгүп өзөгү ооруп көзү кыйшайып азат отуруп калды байкап атасыңар э бир өңчөй багыыңкылуу татаал сүйлөм ал эми күн чыкканда сууга баралы десем атам уруксат бербей койду байкап атасыңар бул ар түркүн багыныңкылуу татаал сүйлөмгө мисал кийинки татаал сүйлөмдүн түрү балдар бул аралаш татаал сүйлөм белди ашкандан кийин атым адыраңдап ала кача баштады аскадан учуп кетпесек экен деп жүрөгүм оозума тыгылды дөбөгө чыга калсам он чакты атчан келатат жетелеген да аттары бар мисалдарды байкап арбы. демек бұл жерде бағыныңқы байланыштағы татаал сүйлөм тең байланыштағы татау сүйлөм дагы келгендіктен бұл татау татаал балдар аралаш татау сүйлөм деп атайбыз балдар келгиле бір бир талдап көрөлү төмөнкү бағыныңқы байланыштағы татаал же болбосо қошмы сүйлөмдөрдүн бас жана багыныңкы түгөйлөрдүн ортосындағы маанилик қатышты анықтағыла каныбектин кабарын оғып, бегайым түнү менен уктабай бегайым эмне себептен түнү менен уктабай чыкты каныбектин оғып демек себебин билдирип жатат каныбектин кабарын оғып, бегайым түнү ұқталай шықты деген сөйлем балдар багыныңкы байланыштағы себеп татаал сөйлем болот балдар эми келгиле бүгүнкү сабақ бойынша қайтарын байланыш жүргүзүп алалы кыргыз тилинин эрежелерин билем ооба мектепте окуп жүргөн мезгилиңерде силер кыргыз тилинин ар түркүн бөлүктөрү боюнча өз эрежелерин окуп аларды билесиңер балдар окуп түшүнүү угуп оқып, түшүнүү көндүмдөрүнө ээ болдуңар силер окуп түшүнгөнүңөрдү угуп түшүнгөнүңөрдү дагы жазып кагаз бетине түшүрүп алар жөнүндө айтып бере аласыңар балдар жазуу эрежелерин билесиңер кыргыз орфографиясынын принциптери алардын эрежелерин дагы мыкты өздөштүрдүңөр мындан аркы жашооңордо сабаттуу жаза алат деген терең ишенимдемин баардык нерсе адамдын колунан келет балдар адамдын колунан келбеген эч нерсе жок дайыма аракет кылуунун үстүндө болсоңор ийгилик силерди сөзсүз коштойт деп айткым келет балдар балдар силер экрандан мараны көрүп турасыңар мара демек кандайдыр бир иштин келип жеткен чеги э демек мектепти аяктоо дагы балдар өзүнчө алып караганда марага жетүү жеңишти билдирет ал эми кезектеги мара кайсы бир иштин аягына чыгуубу же жаңы башталган иштин башатыбы аны өзүңөр чечесиңер балдар кымбаттуу бүтүрүүчүлөр быйылкы оқу жылындағы кыргыз сабағы сабагы мына ошентип соңына келіп жетті. Сілерде келечекте жарқын келечек чоң егіліктер күтүп тұраттып, деп ишенем сапарыңар байсалдуу қымбатты кымбаттуу үшілер, сілерге ақ жол саламатта қалғыла.